Туугандар, мекендештер, амансыздарбы? Саламатсыздарбы? Сиздер Тез Кабар каналын көрүп жатасыздар. Алып баруучу сиздердин ата кулуңуздар. Биз Бишкекке кечээ жолго чыккан элек. Ала белде абал кандай деп сурашыңыздар мүмкүн. Биз ала белге жабышып чыгып келе жатабыз туугандар. Көпүрөдөн өттүк, көтөрүлүп кетип атабыз. Мына бул жерде кышында өтө кар көп болот, билесиздер. Азырда мына бирин серин ар жерде кар бар экен. Көрүп турасыздарбы? Жолдо жүрүүчүлөр, сиздерге эскертет элек. Ассалому алейкум. Бул жолго чыга турган болсоңуздар, Оштон Бишкекке, Бишкектен Ошко мына ушул жол аркылуу өтөбүз дей турган болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө унааңыздардын дөңгөлөктөрүн кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырыңыздар. Ишенич кыйын. Азыр күз, күздө да кар жаайт. Тем более мына мындай күз мезгили болгону менен мына мындай деңиз деңгээлинен бийик болгон ашууларда кыштын мезгилиндегидей ызгаар суук болот. Көрүп турасыздар да мына. Жолдун чекесинде карлар турат. Бир эле күн бүркөлсө, ылдыйда, мисалы чөлдүү жерлерде, Ошто, Бишкекте чүйдө жамгыр жааса, бул жерде болсо күпүлдөтүп кар жаайт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө кышкы дөңгөлөктөрдү салып, чинжирлерди, септерди аркага запас кылып алып, анан жолго чыккан дурус болот. Биз кечээ Оштон жолго чыкканда унаабыздын дөңгөлөктөрүн кышкыга которуп, жайкыларын үйгө апарып, бир жакшына кылып майлап, складка тизип коюп, анан жолго чыктык. Мына коркпой чыгып бара жатабыз. Алла Таала ак жол берсин, сиздерге да ак жол берсин. Көрүп турасыздар да. Кар жаап калса, түнү болобу, күндүзү болобу, мына бул жер көк мөк муз болуп, анан тайгалак болуп калат. Кудай сактасын, кырсыктан өзү сактасын. Тайып кетип, чыга албай, аркага кетип калып, жолдун чекесине чыгып кетип, мына ошондой учурлар болуп калышы толук мүмкүн. Ошон үчүн качан болсо да жолго чыккан учурда сөзсүз түрдө даярданып, унааны даярдап, уверен болгондон кийин анан жолго чыгыңыздар. Анан бакты да толтуруп алыңыздар, бакты. Бензинге, соляркага. Мына биз урулган боюнча чыгып кетип атабыз. Объем 2. Көрүп турасыздар мына кар. Тетиги сеткаларга келип, кардын сүрүндүсү келип такалат ошол жерге. Мына ала белди көрдүңүздөрбү туугандар? Ала белди абал кандай болду экен? Жолго чыксак боло береби экен, болбойбу экен деп сурашыңыздар мүмкүн да. Ошон үчүн биз ала белде маалымат берип атабыз. Азыр Жалал Абад облусунун чек арасынан чыгып баратабыз. Мына кар. Көрдүңүздөрбү? Түшө калып, колго алып, тамакка салып жегин келип кетет мороженое жегендей. Бирок азыр кар жей турган, бал муздак жей турган, муздак суу иче турган заман эмес. Андай убакыт эмес. Азыр пандемия. Азыр коронавирус бар убакыт. Пневмония болуп калуу мүмкүнчүлүгү көбүрөөк убакыт. Ошон үчүн сактаныш керек. Баарыңыздарды Алла Таалам жугуштуу оорудан, коронавирустан сактасын. Баары бир өзүбүз сак болушубуз керек. Алла Таалам сактанганды сактайт деп пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салам айткан. Ошон үчүн биз өзүбүз сакташыбыз керек. Өзүбүздү өзүбүз сакташыбыз керек. Өзүбүз канчалык сактансак, Алла Таалам бизди сактайт. Мына ала белдин так чокусуна чыгып келдик. Көрүп турасыздарбы? Мына кар. Уже тоодо кар. Бул жагы уже Жайыл району беле? Панфилов району бул жагы. Чүй облусу болуп калат. Мына жер уже карга толуп калыптыр, көрдүңүздөрбү? Мына Жалал Абад облусу бүттү буяга. Чыктык, эми ылдыйлайбыз. Анан ушул жолду айдоочулар, көпчүлүгүңүздөр билсеңиздер керек, жаңы жолго чыккандар ала белден
ıldıydan Jallabat jaktan çıkıp anan bulacak ıldıyı düşüp baratkanda mına körüp turasızlar 60'tan aşpağınızlar. Sekin jürüngüzdör. Antkene bul jerde şamaldagı küçtüyürak bolottagı jol ortosundan narak ıldıy, ortosundan bulacak ıldıy. Oşon üçün bayağı kışında naraka beraka taygalakta tartı yürüyüşü mümkün. Bu taygalak demez, tünküsün cay mezgilinde jürsön dagı biraz bunday naraka beraka tayıp ketip atkanday sezilesin de oşon üçün sekin jürüge tuğra kelet. Uşul jerden etiyat bolunuzlar tete gildiğe barıp narkı etke ötken köprü var. Oşol jerge çeyin öte etiyat bolup jürüngüzdür. Bir ele bul jerde emez. Susamırda Susamır örönündögü trassada dagı etiyat bolup jürüge tuğra kelet. Buna jayında bul jerden köp ötsöngüzdür kerek. Buna bul jerde boz üylör tigilip jılkılar kaynayt bolcu. Körüp turasızlar mı? Jap jaşıl bolup bizdin keng talağız, keng örönüz, susamır örönüz jay kalıp jatçu. Azır mına sargayıp alabula olup kar tüşüp möngüler katıp jatkan mezgil. Allah Taala bizge mına uşunday keng talağlu aska zoolu jerdi bergenine miң mertebe şükür keltirebiz. Mına uşunday jerge jetpegender kança dünyada. Özünün mamlekettüülügün tanıbay tappay jürgön elder kança. A bizde Kudayga şükür. Egemendüü mamleket biz. Elibiz bar, jeribiz bar, mamleketibiz bar, tuğuz bar, gerbibiz bar, gimnibiz bar, madaniyat ürp adatıbız bar. Kıskası kırgız degen atıbız bar. Kudayga miң mertebe şükür keltireli. Bizde biri gana nerse boluş kerek tuğandar. Bir gana emes, iki gana nerse oluş gerek de oylayıp. Maile, iki gana emes, üç nerse oluş gerek. Birincisi iman, birincisi iman. İkincisi tuğandar. İkincisi emne oluş gerek. İkincisi bizde jakşı peyil oluş gerek. Jakşı peyil, adep oluş gerek. Jakşı peyil, adep. Ha, üçüncüsü tuğandar bizde ne oluş gerek de oylaysızlar. Üçüncüsü bizde adep ahlak oluş gerek. İman, adep ahlak. Uşun derseler oluş gerek de kıskası. Oşunda birbirimizde sıylap, birbirimizde köre alma yemez. Birbirimizge jardan berip ıntımakta jaşasak mamleketibiz önügüp keder. Hoppa, mına ıldıylap tüşüp baratabız. Ar jerde vagonçiktер turat. Men sizlerge ala beldi kıyla körsötüp koydum okşoyt. Biz ıldıylap susamır örönüne tüşüp baratabız. Uje susamır örönündöbüz. Kiyin ala belge dagı kötörlöbüz. Tö aşuga. Turabı tuğandar. Sallallahu aleyke ya Resulallah, sallallahu aleyke ya Resulallah, sallallahu aleyke ya Resulallah, estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim, euzu billahi mineşşeytanirracim, euzu billahi mineşşeytanirracim. Subhanallah, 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 elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ağır daim zikirde, duada cürölü tuğandar. Allah Teala'm bizde aram tamaktan, şaytandın azgırgınan, joldogu kırsıktan, dozoktun otunan saktagan bolsun. Duada cürölü. Dua kılıp cürölü. Buna biz berkübetke öttük işe. Gördünüzdür mü? Tuğandar. Ömüründe bu Kırgızstan'da yaşap durup ömüründe bu alabelge susamır önüne kelelekler köp olsa gerek menimce. Bir 10 adamın birice ikisi ekösü mına şu susamırga kelelek bolsa gerek. Misalı ısık köldü yaşagandar. Çüyde yaşagandar.
Же Баткенде жашагандар, алыскы районда жашагандар Бишкекке келе элек болсо, же Ошко келе элек болсо, бул жолдон өтө элек да. Билбейт да. Бизде ушундай жайкалган жерибиз бар экендигин билбесе керек. Мен эми бул чыгарылышты жыйынтыктайын. Быдылда 10 мүнөт сүйлөп койдум окшойт. Зато сиздерге бүгүнкү күндөгү алабелди жолду трассаны көрсөтүп койдум. Sizlerge biraz bolsa dağı paydalı oldu diye oylayım. Bizdin Tezkavar Malumat Jarnamalık Agentliğinin YouTube dağı Tezkavar Jana Tezkavar News kanaldarımızga yazılıp koyunu ötünöz. Andan sırtkarı Instagram barakçağız var. Instagram'a kiresizler Tezkavar Oficial deyip yazıp izleysizler. Tavasızlar anan alacakka da yazılıp koyosuzlar. Telegram'da dağı Tezkavar Jarnama deyip yazsanızlar bizdin grupağız çıkart 3,5 bin adam var. Oşol 3,5 bin adamın katarına koşulup grupağını çoğaytuğa, kengeytüğe, köyeytüğe salım koşsanızlar bolot. Andan sıfkarı Tezkavar deyip izleyip bizde Adna Klasnik'ten Facebook'tan tapsanızlar bolot. Biz menen çoğu olunuzlar bizde koldop, komentari yazıp жакшы ой пикирлериңиздерди, сын пикирлериңиздерди билдирип турсаңыздар болот. Биз Көк Бурумга келип калдык. Мына ушул жерди Көк Бурум деп коёт негизи. Ылдыйлап келгенде ушул жер мындай крутой поворот. Анан көкмөк муз болот кышында. Кээде ушул жер пробка болуп калат. Кар көп жааганда муз болот дагы мындай оор жүк ташуучу унаалар тыгыны пайда болуп калат. Ошон үчүн Көк Бурумда этият болуп жүрүш керек. Мына көрүп турасыздарбы дарыя агып атат. Чын эле жыйынтып ташым керек эле. Мына Көк Бурумдан бурулуп кетип баратабыз. Азыр өтмөккө барабыз, өтмөктөн нары кетебиз. Туугандар, мен жыйынтыктадым. Лайк басып, комментарий жазып, ушул видеону аягына чейин көрүп коюңуздар. Өзү аягына чейин көрдүңүздөр окшойт, а? Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.